Саламатсыздарбы, Келечек турак жай кооперативинин катталуучулары жана көрөрмандары! Бизде адаттагыдай сүйүнүчтүү кабар. Биздин кезектеги дагы бир мүчөбүз ак өргөлүү болуп отурат. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Алгач, эжеке, өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз. Мамырова Тинатин Осмоналиевна, Каракол шаарынан келдик. Ушул. Анан кайсыл жылы катталдыңыз кооперативге, кайсыл жактан угуп, көрүп келдиңиздер эле? Биз Келечек кооперативин ушу Каракол шаарында алган адамдардан укканбыз, анан Ютуб каналдан көргөнбүз. Ушу 2021-жылы май айында жазылганбыз. Ошо менен өзүбүздүн кезегибизди сабыр менен күтүп отурдук. Келечек кооперативине ишендик. Мынакей, эми кезегибиз келип, мына үйлүү болуп отурабыз. Анан күтүү мөөнөтү узакка созулуп кетти да. Ушул аралыкта эми кандай сезимдер болду сизде? Балким, акчабызды албай калабызбы, алданып калабызбы деген да ойлор болгон болуш керек. Жок, биз андай деле ойго барган жокпуз. Эми көрүп аттык да. Кээде да болуп кетип атты негизи. Кээде, бирок возвратка жазабыз деп эч качан ойлогон жокпуз да. Эми күтүп туралы, баары бир атыны заты жарашкан келечек, келечектен үмүт үзбө дейт го. Ошону күтүп отурдук сабыр менен. Баягы ынтымак болсо, ийгиликке жетебиз деп ишенип отурдук да. Байке, сиздечи? Мен эми Осмоналиевна айткандайчы, силер эмнеңер жактыбы, прозрачныйчы, ошондон көргөндөн, прозрачный болуп көрүнүп турат экен, ошондон көрүп ишенип аттык да. Анан Кыргызстандын элине эмне деп айтабыз? Бул кыргыз элине ишенгиле, баары чындык жеңет экен. Биз мына 2 жыл болсо да алып атабыз. Мына азыр ак өргөнү сүйүнүп турабыз. Силерге чоң рахмат. Анан особенно юрист баласына да чоң рахмат. Биз менен кошо жүрүп, бүт эчтеке кылбайт экенсиңер, бүт өздөрү аткарып, өздөрү тапсаң эле болду экен, өздөрү кылып берет экен бүттүгүнчү. Только барат экенсиң, кокой барып колду коет экенсиң, все, болду. Ошон үчүн ишенгиле, кыргыз эли, келечекке. Молодцы. Ага, алган ак өргөңүздөр куттуу болсун, ошол үйүңүздө бир гана жакшылыктар боло берсин. Анан дагы кезектеги биздин кезек күтүп аткан мүчөлөрүбүзгө, балким, катталабыз деп ойлонуп жүргөн адамдарга дагы сөз айтып кетсеңиз болот. Келечек кооперативинин мүчөлөрүнө эмне дейбиз? Баягы күткүлө, ишенгиле, баардыгы жакшы болот дейт. Ушу баардык мүчөлөргө ийгилик каалайм. Ушу сабырдын түбү сары алтын дейт. Ушу жазылам дегендер жазылыңыздар, ишениңиздер. Мынакей, биз дагы үйлүү болуп отурабыз. Рахмат. А ошол алган үйүңүздөрдү кайсы райондон алдыңыздар? Үйдү биз азыр Туңгуч микрорайонунан алдык. Бир бөлмөлүү үй, квартира алдык. Биз да барып көргөнбүз оценка убагында, сонун үй тандапсыздар. Ошол эмнеси менен жакты, эже? Анткени үй кароодо баягы тартат го өзүнө бир нерсе. Сизде кандай болду ошол үйгө киргенде? Үйгө киргенде эле бизге эмнеси жакты? Ремонту таза, анын үстүнөн алып аткан адамдардын кебетелери да жакшы. Адамдын хозяинин көрүп ал дейт го өзүнчө. Любой нерсени алганда адам өзү киргенде эле көрүнүп турат да. Үйдүн ремонту жакшы, жаңы там экен. Мэрия салганда өмүр баян айтып берди. Ага чейин домкомдон сурадык, кандай десек, аяк айтып берди. Анан хозяйкасына кирип сурадык. Короче, бизге эмнеси жакты? Район жакты, үйдүн аурасы жакты. Азыр барабыз, ремонту таптаза, киребиз, жашайбыз, все. Бизге өзү ушундай үй керек болчу. Ооба, биз өзүбүз каалаган үйдү алдык да өзүбүз. Эми экөөбүз жашабайбыз, эми кыздарыбыз жашайт дечи деп. А сиздерде башка үй бар, э? Ооба. Дагы бир жолу кут болсун. Ал эми биздин Келечек турак жай кооперативинин көрүүчүлөрүнө, сиздер да толук түрдө келип катталсаңыздар, маалымат алсаңыздар болот. Биздин башкы кеңсе Фурманов 10Б, байланыш номерлер 0703 400 200 номерлерине байланышка чыксаңыздар болот.